Жумгалдыктар негизинен тоолуу аймакта жашап келишкендиктен биринчи талапкерге алар социалдык көйгөйлөрдү чечүү маселесин коюшту. Жоундук Камчыбек Ташиев пенсия, пособие сыяктуу жөлөк пулдарды берүү ишинде азыр мамлекет кыйла аксап жаткандыгын белгилеп, социалдык маселелерди президенттикке талапкер катары өз программасында биринчи катарга койгондугун билдирди. Айтымында камкордукка алдына турган көп балалуу үй-бүлөлөрдү, балалуу энелерди колдоо иши азыркы талаптарга жооп бербейт. Ошондуктан ар бир энеге тапкан баласы үчүн үй-бүлөлүк шартына карабастан жөлөк пул төлөнөт. Биринчи талапкер президент болуп шайланып калса, ар бир ымыркайга сүйүнчү пул катарында мамлекет тарабынан 13.800 сом төлөнүп берилет. Өз сөзүндө Камчыбек мырза өлкөдөгү тартип маселесин да көтөрдү. Ал үчүн биринчи кезекте мыйзамдын үстөмдүгүн жүргүзөрүн айтып, жарышта утуп чыкса, жаңы революциялардын жүз албашына ага жол берүүгө, аны менен бирге бийликти эл көзөмөл кыла турганда шарт түзүү үчүн өз күчүн жумшаарын айтты. Мен президент болуп, эл башына келип шайланып кала турган болсом, коррупционерлердин бардыгы түрмөдө отурат. Бирөөсү дагы четте жүрбөйт. Бардык коррупционерлерди түрмөгө алып барып тыгабыз. Бул биздин башкы милдетибиз. Эгерде биз коррупцияны тыя албасак, анда эч кандай жакшы турмушка жетпейбиз. Урматтуу туугандар, муну бардыгыңыздар бөркүңүздө ишенип кое бериңиздер. Ал эми кепке чыгышкан жумгалдыктар Ташиевке ишеним артып отурушкандыктарын билдиришти. Бизге мындайча айтканда адилет президент керек эми үчүнчү жолу жаңылсак бизде. Анда эч качан экономикага эме болбойт, оңолбойбуз. Баары эле биздеги кишилер, бирок өзүңдүн мындай эме болот экен да, өзүң мындай ошонун ичинен каалаган кишиң болуп калат деген мүмкүн ошо киши татыктуу болот деп ой тилегибиз бар. Жалпы ошо эл журтубуз менен тилейбиз эми жакшылык эле болсун. Жолугушуу аягында жумгалда боло турган кийинки жолугушууларга президент болуп келиңиз деген тилектери менен баталарын беришип, Ташиевди жумгалдыктар Кочкор районуна узатышты.